Мамлекет башчынын киреше тууралуу суроолор көбөйө баштагандан улам президент Атамбаев башкы прокурор Индира Жолдубаеваны чакырып, ага тийиштүү документтерди тапшырган. Анда президенттин 2003 жылы Түркиянын электр эсептегичтерди чыгарган компаниядагы акциясы сатылганы тууралуу маалыматтар камтылган. Бул сатыктан Алмазбек Атамбаев 45 миллиард түрк лирасына же 35 миллион долларга ээ болгон. Маалымат президенттин сайтына жайгашкандан кийин экономисттер анда көрсөтүлгөн сандарда дал келишпестиктер бардыгын аныкташкан. Түркиялык экономист профессор Сенан Алчын Азаттыкка билдиргендей, 2003 жылы Түркия оор инфляциянын башынан өткөрүп жаткан маал болчу. Жана ал анда доллардын лирага карата курсу да башкача эле. 2002-2003 жылдары күчтүү экономика өтүү үчүн мамлекеттик программа иштеп жаткан. Анда биринчи кезекте Түркия бийлиги каржылык тартипти күчөткөн. Андан соң акчадагы алтын өл саны алынды. Түркиялык экономист 2003 жылы 45 миллиард түрк лири болмок деп эсепти берди. Кийинчерээк Кыргызстандын президентинин сайтына чыккан маалыматка коомдук ишмер Эдил Байсаловтон кошумча суроолор пайда болду. Ал Түркиядагы электр эсептегичтерди чыгарган заводдун баасы 27 миң доллар болушу мүмкүн эместигин. Эгерде андай болсо, Алмазбек Атамбаевдин ал заводдогу үлүшү 90%га жетпесине ишенүүдө. Естественно, если бы у Алмазбека Шаршеновича ал жылдары биз Алмазбек Атамбаевдин жанында жүргөндүктөн жакшы билебиз. Эгерде Атамбаевде 35 миллион доллар бар болсо, ал телеканал, гезит, завод, фабрика же 2005 жылдагы президенттик, парламенттик шайлоолорго катышмак. Эгерде андай каражаты бар болгондо, азыр айтып жаткандай эле ошондо деле миллиондогон акчасы бар экенин айтмак. Себеби Индияга барганда же Путин менен жолукканда деле байлыгын айтып жатпайбы? Бирок бир да жолу ал байлыкты Түркиядан тапканын айткан эмес. Байсаловдун билдирүүсүнөн кийин президенттик аппарат бир жума мурун сайтка чыккан маалыматта сандар алмашып кеткенине кечирим сурады. Оңдолгон маалыматта 2003 жылы Атамбаев компаниядагы өзүнө таандык 90% үлүшүн сатып 35 миллион АКШ долларына ээ болгон. Мы должны быть уверены, что это оттуда. Сейчас, например, отсюда уверенности никакой. Экономист Искендер Шаршеев президент 2002 жылы Түркиядагы заводту 35 миллион АКШ долларына сатышы чындыкка жакынырак деп ишенет. Жакынырак дегени, эгерде заводко түз тиешеси адамдар сатуудагы эсеп кысап документтерди түп нускасы менен көрсөтсө, маселе суроосуз калат. Ошол эле учурда Искендер Шаршеев өзүнүн компаниясы аркылуу Түркиядагы заводтун чыныгы аудитин бекер чыгарып берүүгө даяр экенин айтууда. Если кусочками публиковать все это, все равно. Эгерде мага бардык компаниядагы документтерди колмо өткөрүп берсе, мен алгачкы аудитти жүргүзүп бере алам. Бул жерде өлкөнүн биринчи адамы туурасында сөз кетип жаткан экен, мага тийиштүү документтерди берсе, компаниянын таржымалы тууралуу бекер иликтөө жүргүзүүгө даярмын. Эгерде бөлүк-бөлүк менен сапатсыз сүрөткө тартылган документтерди көрсөтө берсе, анын артынан суроолор да туула берет. Азыр президенттик аппарат жарыялаган документте же мөөр, же расмий чечимдер жок болуп жатпайбы? Анткени менен президент Атамбаевдин өз кирешесин ачыктап көрсөткөнүн экономист Мирсулжан Намазалиев колдойт. Эми келишимдин аркасында коомчулукта бүдөмүк жараткан суроо калбаш үчүн калган документтерди көрсөтүүгө чакырат. Высокопоставленный чиновник, да, в виде президента. Коомчулук жана журналисттер толук маалыматка ээ болушу керек деп ойлойм. Документтерди бирден иликтеп чыккандан кийин гана коомчулук өз баасын берет деп айтар элем. Ал эми азыркы документте болсо кандайдыр бир сандар жана фирманын аталышы эле турат. Бул документ менен кандайдыр бир тыянак чыгаруу кыйын. Бул арада Клоп интернет порталы президент Алмазбек Атамбаев жана анын аялына тиешелүү Түркиядагы дагы бир компанияны таап чыкты. Интернет басылманын маалыматында бул завод дагы электр жабдууларды чыгарат. Бул компанияны Атамбаев аялы экөө 98 миң АКШ долларына сатканы тууралуу документтер да бул сайтка жайгаштырылды. Бирок азырынча президенттин маалымат кызматы жаңы фактылар боюнча расмий билдирүү бере элек.